Урматтуу бир туугандар, баарыңар көңүл буруп угуп калгыла. Биз жашоонун парадоксу дагы, логикасы дагы, арманы дагы, азабы дагы ошол экен: мезгил эч кимге баш ийбейт экен, өмүр өйдөлөй берет экен. Тагдырдын буйругу менен 46 жыл деген эмне? Бир адамдын жарым жашынан өйдөрөөк убакыт. Анан ушул жерде жолугуп атабыз. Эмне деген тагдыр, эмне деген көз караш, эмне деген беттеги бырыш, эмне деген сүйүүлөр, эмне деген жубайлар! Ар бирин карап отуруп, жанагы мен ойлонуп отурам. Мен жанымда ким отурду эле, бирөөгө айттым: «Атаңдын көрү дүнүйө депчи, болбой калат турбайбы» депчи. Кечээ эле мотурайган кыздар эле да. Ошонун баардыгы турмуш кургандан кийин башка жолго кетти. Кечээ эле биз жаш балдар элек, мына бүгүн эми 46 жыл ушул жерде жолугуп атабыз. Жана да айттым, Манастын урпагыбыз, Таластын касиети колдосун. Атпай кыргызды чогултуп келип, ушул жерге кулаалы таттай куш кылып, курамалы эл журт кылып чогулткан экен. Эми эгемендүүлүктүн 35 жылында жашап атабыз. Ушунубуз кут болсун. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө бакыт алай болсун. Кечиргенде Кудай. Тилеген тилектер бар. Жана Айганыш абдан жакшы айтты. Неберелер бар. Ошолор үчүн жашайбыз эми. Калганын буйруганын көрөбүз. Анан заман тынч болсун. Пейилибиз жакшы болсун. Бүгүнкү мына бир нерсени уюштурган, мен жана айтып атам. Эй, жеген тамак калбайт эсте. Тетиги Таластын токою калат. Жанагы Каникей менен Айчүрөктүн булагы калат. Мадылбектин жалтыраган башы калат. Эмне чыгарасың? Жок. Жок. Ай, молодец. Сен алып келип берсең керек го, сен айтып атат. Бир, эй. бир пиво алып келесиң. Болду, болду, сөзүң сөз. Анан могу жерде мен Мадылбектин бир жакшы сапатын айтып коеюн. Бишкектен айтты: «Дүйшөке, мен Ильяс менен Үсөндү алып кетем», — деди да. Анан мен айттым: «Кудайдын эки тезигин эмне алып баратасың? Экөө тең байлатма жеңди, аялдары төшөк менен жаап койсо, ордунан туруп кетет экен да, жок болбойт», — депчи. Анан ушуну келип уюштурган Бурул деген биздин бир жакшы сулуу бар. Ушул жерде кыздар жүрөт баары тең. Сизден баарыңыздарга рахмат. Аман бололу, туугандар. Ачык эле айтайын, эми эстафета бизге берилген турат окшойт. Анан калган сөздү сүйлөйбүз. Кудай буюрса, эмдиги жылдын жайына чейин, жаздын көктөмүнө чейин аягыбыз толук, башыбыз аман, эч кимибиз кемибей, аман эсен жолугалы. Анан былтыр бир парадокс бар. Мына биз эң биринчи баштаганда 56 элек. Былтыр Ошто канча экенин билбей калдым. 40тан ашкан. Мына быйыл 32 бекен? 36. 36 болду. Ошон үчүн улам ылдыйлап баратабыз. Анан калган курсташтарга да эскертүү, могу видео тартып атат азыр, э? Мен тартып атам, мени карап койчу. Тартып атат, рахмат. Ошол калган курсташтар да уксун. Эми биз мындан ашык төө болбойбуз. Ушундай жакшылыкка баарыбыз келип катышып, баягы жизненный отчетту берип, бала чакабызды, калгандарын баарын айтып, анан ошондой жолугушуп койгонго не жетсин? Өмүр аз калды, туугандар. Бирок мынтип айткан да туура эмес. Бирок буюрса, жакшылыктардын үстүндө болот. Баарыңыздарга рахмат. Эми көп эле сөз бар, калганын жашоодо бир ойго келгис көзүрмөн, жаштыкка да улгайганга карабас, бүт бугуңду бир дем менен чыгарган учурлары бар, узак узак аралаш.